Нурес каналында жаңылыктар топтому. Акыркы сааттардагы жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Биздин каналга жазылып, видеого лайк басып, жаңылыктар менен өз убагында кабардар болуп туруңуздар. Руслан Казакбаевдин уулун үйлөп, элден бат алып берген той көп сөздүн очогу болду. Ошол тойго барган кечели эки жээкте жүргөн саясатчылардын бир столго отуруп сүрөткө түшкөнү 2 жашка берилген ак бата менен чын көңүлдөн айтылган каалоо тилектерди басып түштү. Кыргыз саясаты тойдун деңгээлине түшүп калганы ачык көрүндү. Ошол тойдогу жолугушуулар кандай саясий таасир калтыраарына анализ жүргүзөрдөн мурун Руслан Казакбаевдин уулу менен келинине бакыт тилейбиз. Казакбаев дипломатиянын аки чүкүсүнө чейин мыкты өздөштүргөн, кырдаалды кантип жөнгө салуунун жолун таба алган инсан. Тойго чакырылган адамдар саясий көз карашта кайнасаганы кошулбай тургандар болгону менен кызыкчылык үчүн кол кармашканга даяр тургандар. Аларга Казакбаев жакшы сүйлөшчү талантын жаратып берди. 2 жашка өкүл ата болгон Өмүрбек Бабанов кайра сахнага чыгып, биринде ырдаган менен мурункудай абалда эмес экени байкалды. Ички жан дүйнөсү тынч эмес, корккондугу билинип эле турду. Бирок тойдун сыйлуу адамдар болуп чакырылган адамдар менен кайра сахнага чыгып жатса дагы саламдашып койбогону, көңүлү бир жерде болбогонунан кабар берет эмеспи. Абакта жаткан мурунку президент Алмазбек Атамбаевдин жубайы Раиса Атамбаева көкүрөк күчүгү Кадырды жетелеп тойго барганда саясаттын эпкини согуп жатканынан кабар берди. Болбосо ишенген тоосу камалып жатса, баласын жетелеп алып тойго барат беле. Жолдошунан өч алам дегенде, эки көзү төрт болгондордун абалыңар ушундай экен, ушул күндү көрмөксүңөр деген шылдыңдуу көз карашын көргөнгө зар болду дейсиңерби? Кече эле бийлик колдо турганда алдында бөпөңдөп чуркап жүргөндөрдүн алдында башты төмөн салууну кааладыбы? Эч убакта каалабайт. Эгер Атамбаев тараптан баргынын план бар деген ишарат болбогондо, Раиса Атамбаева ал тойго барбайт дагы болчу, тансага да түшмөк эмес. Өмүрбек Текебаев Кадыр Атамбаевди кичинекей кесиптеш деп айтканындагы саясий өңүттөн алганда бир жолдо болуп калышыбыз мүмкүн деген маани жатат. Кадыр Атамбаев экөө чогуу болгондо гана кесиптеш болот эмеспи? Текебаев кичинекей Атамбаев Бабанов үчөө чогуу түшкөн сүрөт тойдун негизги сценарийи болгон деп саясий божомол кылса болот. Бул саясий гана божомол. Тойду 30дан ашык сүрөтчү сүрөткө алып жүргөнүн, журналисттер үстүнкү кабатта кыймыл эткендин баарын карап олтурганын эске алганда, тойдогу тонкий саясат менен үчилтик түзүлгөнүн, президент Жээнбековго чоң муштун болуп тээрин көрсөтүштү. Өмүрбек Текебаевдин иши райондук сотто кайра башынан каралып жаткан учур. Ал киши үчүн сөзсүз акталып чыгуу керек. Акталбаса саясий карьерасы менен кош айтыша берер бышык. Ошон үчүн Жээнбековго эгер мени акталасаң кимдер менен чогуу болорумду көрдүң деген сигналды ыргытты. Текебаевдин кызыкчылыгы ушунда. Ортодогу кичинекей Атамбаев аркылуу улуусу: сени Атамбаев колдоп президент кылган, бошотпосоң эки Өмүрбек менен биригип сазайыңды бергенге даярбыз деген сөздү айтты. Өмүрбек Бабанов: тил табышканга убакыт бар, мага козголгон кылмыш иштерди кыскартыңыз, токтотуңуз, болбосо кимге деми өрчү болгонго даяр экенимди көрдүңөр деген кызыкчылыгын жылдырды. Тойдун топуру менен бийликке каршы жаңы үчилтик жаралганын көпчүлүк аңдабаган менен саясий жүрүш күчтүү болду. Жээнбековдун бийлиги ушул үчилтикке кандай реакция кылаарын күтө турушубуз гана керек. Өздөрүнүн кызыкчылыгын түртмөлөгөн депутаттар мыйзам токуп, аны өкмөттүн колу менен парламентке алып келишкени билинип калды. Мыйзам долбоордо мамлекеттик жана 1992-2000 жылдары менчиктештирилген ишканалардын карызын кечүү сунушталган. Тагыраагы, анда жалпысынан 25 субъектинин 2 миллиард 237 миллион 200 миң сом карыз жөнүндө сөз болот. Анда келтирилген жүйөлөргө ылайык бул миллиардтар 19-27 жыл мурун бир катар Европа өлкөлөрүнөн алынган кредиттер доллардын курсу өсүп кеткенден улам төлөөгө мүмкүн болбой калганы айтылат. Бирок ошол убакта курс менен иштеп пайда тапкандарын эске алган Эльвира Сурабалдиева мында кесиптештери аралашкан ишканалардагы бар экенин эшитип калганын жыйында ачык эле айтып салган болчу. Буга таянган Спутник сайты өздөрүнүн иликтөөсүн жарыялады. Анда сөз болуп жаткан менчик ишканалардын бири депутатка таандык болсо, арасында депутаттардын дос жакындарына тиешелүүлөрү дагы бар. Төмөндө алардын тизмеси. Фармация ишканасы 118,39 миллион сом карызы бар. Кожоюну Тимур Матыев, жогорку кеңештин депутаты. Дастан Бекешевдин университетте бирге окуган досу. Касиет Камволдук жип ийрүү фабрикасы 561,88 миллион сом карызы бар. Учурда жетекчиси Урмат Жолдошбеков, ишкана жогорку кеңештин депутаты Руслан Чойбековго таандык. Манас ишканасы 4,95 миллион сом карызы бар. Директору Нурлан Казакбаев да беделдүү бизнесмендердин катарын толуктайт. 2010 жылы Республика партиясы менен парламенттик шайлоого катышып мандатка жеткен эмес. Бирок 2012 жылы КСДП партиясынын тизмеси менен Жалал Абад шаардык кеңешине депутат болгон. Транссоюз Азия ишканасы 85,5 миллион сомдук карызы бар. Директору Жунушбай Үмөталиев, жарандык активист Токтайм Үмөталиеванын жолдошу. Бул компанияны 2004 жылы Хорт Григорийден өткөрүп алган. Мындан башка да толтура беделдүү ишкерлер бар. Мына биздин бизнесмен эл өкүлдөрүнүн кылары ушул. Ошол убактарда менчиктештирүүнү эске алсак, ал кезде завод, фабрикалар тыйындарга эле менчиктелип кеткен эмес беле. Арзыбаган акчага менчиктештирилип алган аз келгенсиби, эми карызында эл төлөш керекпи? Депутаттардын шайлоодо бекеринен добуштарды сатып албагандыгын жакшы аңдай турган учур келип жетти көрүнөт. Мындан кийинкиси түзүк болуусу үчүн 2020 жылы боло турган шайлоодо ар бир шайлоо
шайлоочу өз добушуна ойлонуп туруп татыктуусуна берсе керек. Бир кетмендин башын 1000 жолу баспайт же сүткө оозу күйгөн эми айранды дагы үйлөп ичет. Келерки 2020-жылда парламенттик шайлоо эң кымбат шайлоо болот. Бул тууралуу өкмөт башчы өз оозу менен айтты. Капчыгы калың соодагерлер менен олигархтардын бийликке келишине эми кыргызстандыктар мурдагыга салыштырмалуу 5 эсе кымбат төлөшөт. Тактап айтканда 2020-жыл өтө турган өлкөнүн парламенттик шайлоосуна Кыргызстандын мамлекеттик бюджетинен 1 миллиард 200 миллион сом корото турган болушту. Азыркы парламент олигархтар парламенти деп сынга алынып келген. Ал эми кийинки чакырылыш олигархтардан жана капчыгы калыңдардын парламенти болуп калат деген божомол бар. Мындай төбө чачты тик тургузган маалыматты премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев ачыктады. Ансыз деле кактап саган эчкинин эмчегиндей салбырап бош турган Кыргыз өлкөсүнүн капчыгынан өлкө бюджети салыктан куралаарын билесиздер. Демек элден чогулган акча деп айтууга толук негиз бар. Кыргызстандагы мурунку өткөрүлгөн шайлоолордо канча акча коротулганына сары эсеп салып көрөлү. 2015-жылы өткөрүлгөн парламенттик шайлоого мамлекеттик казынадан 258 миллион 895 миң акча коротулган. Ал эми 2017-жылдагы президенттик шайлоого 539,5 миллион сом сарпталып, эгерде экинчи тур өткөрүлө турган болуп калса, ага 132 миллион сом сарпталышы пландаштырылган эле. Бактыга жараша шайлоо биринчи тур менен аяктап 132 миллион сом Кыргызстан элинин пайдасында калды. Албетте Кыргыз өкмөтү мындай ашыкча акчаларды кайдан таап жатат деген табигый суроо ар бирибизде жаралбай койбойт. Ошол эле шайлоочу анын саны 5 эсе өсүп кеткен жок да, же элдин эмгек майнасы 5 эсе жогорулап жашоо деңгээли оңолуп кеттиби? Болбосо Кыргыз өкмөтү шайлоо кутучаларын алтындан жасаткан жатабы? Өкмөт башчы Абылгазиев 2020-жылдагы шайлоого азыраак чыгым пландалганын, бирок кошумча каражат бөлүүгө туура келгенин мойындады. Анткени менен канча акча кайдан кошулганын, эң башкысы эмне үчүн кошуп жатканын айтпады. Кыскасы түшүнүксүз. Эмки жылы элдин жашоо турмушу дагы төмөндөшү күтүлөт. Анткени Кыргызстандын 2020-жылдагы чыгашасы 173 миллиард 663 миллионду түзөрү болжолдонуп, ал эми бюджет тартыштыгы дефицит 9 миллиард 953 миллион сомду чапчып турат. Чыгашанын ичине парламент шайлоосуна коротулчу 1 миллиард 200 миллион сом да кирет. Өкмөт башчынын мындай билдирүүсүнөн кийин чындап эле мамлекет акчаны эмнеге коротушун билбей маң болуп калганбы деген күдүк ой күчөп, нааразычылыктар арбыта баштады. Арасында парламенттик шайлоого катышуучулардын арасында кедейге багалы жок, жалаң капчыгы калыңдар катышат. Сарптала турган оо жок, чыгымдын жок дегенде жарым-жартылай бөлүгүн өздөрүнө деле төлөтсө болмок деген ойду кармангандар бар. Кыргызстанга 120 баштуу толку жок ажыдаардын чөнтөк парламенттин кереги барбы? Азыркы чакырылыштагы азыр иштеп жаткан жогорку кеңешти багууга элдин эсебинен 2 миллиард 436 миллион 854 миң сом чыгымдалды. Буларын Кыргызга пайда алып келген эмне мыйзамды чыгарды деп талашкандар андан көп. Чындап эле 1 миллиард 200 миллион сомго канча мектеп, бала бакча курса болот? 21-кылымда жашап жаткан кыргыздарда электр жарыгы жетпеген айылдар, темир контейнерде окуган балдар бар. Расмий маалыматтарга таянсак, бүгүнкү күндө республика боюнча 190 мектеп авариялык абалда турат. Булак Жаңы Ордо. 150 чакырым узундуктагы балыкчы казарма Жалал Абад альтернативалуу жолунун биринчи фазасы боюнча иш 75%, экинчи фазасы 99 чакырым аралык 79% аяктады. Долбоордун экинчи фазасы 140 чакырым 2022-жылы бүтөт. Жергиликтүү маанидеги кечки райондук жолдордун 134 чакырымында курулуш жана калыбына келтирүү иштери соңуна чыкты. Буга республикалык бюджеттен 600 миллион сом бөлүнгөн. Быйыл жалпысынан республикалык бюджеттен 315 километр жол салынып жана оңдолду. Өткөн жылга караганда бул 114 чакырымга көп. Бул тууралуу премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев автоунаа жолдорун куруу долбоорлорун ишке ашыруу боюнча өткөргөн кеңешмеде белгилүү болду. Кеңешмеде Ош-Баткен-Исфана жолунун Көктала-Караван участогунда, Бишкек-Нарын-Торгар жолунун Толон-Кызылбел участогунда реабилитациялоонун, Тарас-Талас-Сусамыр жолунун реабилитациялоо 4-чү фазасын ишке ашыруунун жүрүшү талкууланды. Мындан тышкары Ысык-Көл транспорттук шакекчесин, Талас-Тарас-Сусамыр автоунаа жолун, Бишкектин түндүк четиндеги айланма трассаны куруу жана реабилитациялоо үчүн эл аралык финанс институттары менен жүрүп жаткан сүйлөшүүлөрдүн жүрүшү тууралуу сөз болду. Ашхабад шаарында көз карандысыз мамлекеттердин шериктештигинин мамлекет башчыларынын кеңешинин жыйынынын жыйынтыгы боюнча бир катар документтерге кол коюлду. Бул тууралуу президенттин аппаратынын басма сөз кызматы билдирди. КМШга катышкан мамлекеттердин башчылары төмөндөгү документтерге кол коюшту. Биринчи, 2020-жылкы көз карандысыз мамлекеттердин шериктештигине төрагалык жөнүндө. Экинчи, көз карандысыз мамлекеттердин шериктештигинин мамлекет башчыларынын кеңешинин кезектеги жыйынын өткөрүү жөнүндө. Үчүнчү, көз карандысыз мамлекеттердин шериктештигине катышкан мамлекеттердин стратегиялык
сауда-экономикалык кызматташтык боюнча декларация жөнүндө. 4. Совет элинин 1941-1945 жылдардагы улуу ата мекендик согуштагы жеңишинин 75 жылдыгына карата көз карандысыз мамлекеттердин шериктештигине катышкан мамлекеттердин башчыларынын шериктештик өлкөлөрүнүн калкына жана дүйнө коомчулугуна кайрылуусу жөнүндө. 5. Эркиндигинен ажыратуу менен байланышпаган жазаларды ишке ашырууну өткөрүп берүү тууралуу көз карандысыз мамлекеттердин шериктештигине катышкан мамлекеттердин конвенциясы жөнүндө. 6. 2020-2022 жылдарга карата терроризм жана экстремизмдин башка зомбулук көрүнүштөрү менен күрөшүүдө көз карандысыз мамлекеттердин шериктештигине катышкан мамлекеттердин кызматташуусу боюнча программасы жөнүндө. Токаев КМШга кирген мамлекеттердин улуттук виза жана миграциялык режимдери бир кыйла айырмалана турганын айтты. Бул өз кезегинде уюмга кирген мамлекеттерди кыдырам деген чет элдик туристтер үчүн ыңгайсыздык жаратат. Казакстандын президенти Касым-Жомарт Токаев КМШга мүчө мамлекеттерге Шенген сыяктуу бирдиктүү виза режимин киргизүүнү ойлонуп көрүүнү сунуштады. Бул тууралуу РИА Новости агенттиги жазды. Токаев долбоорду шериктештик визасы деп атоого болоорун айтты. Ал Ашхабадта өтүп жаткан КМШга мүчө мамлекеттердин президенттеринин кеңешинин жыйынында сүйлөп, шериктештикке кирген мамлекеттердин туризм жаатында потенциалы жогору экенин белгиледи. Тилекке каршы улуттук виза жана миграциялык режимдерде көп айырмалар. Ал өз кезегинде КМШга кирген мамлекеттерди кыдырууга кызыккан чет элдик туристтер үчүн бир топ ыңгайсыздык жаратууда. Албетте бул оор ошентсе деле КМШнын аймагында Шенген сыяктуу бирдиктүү виза киргизүүнү карап көрөлү. Аны шериктештик визасы деп атасак болот, деди Токаев. Көз карандысыз мамлекеттердин шериктештигине Россия, Казакстан, Азербайжан, Армения, Белоруссия, Молдова, Тажикстан, Өзбекстан жана Кыргызстан кирет. Кече күнү манасчы Дөөлөт Сыдыков, режиссер Ырыс Окенова, Мелис Мураталиев Акипресс маалымат агенттигинде коомдук биринчи каналдын жетекчиси Жайнак Үсөн уулунун манасты ким тааныйт деп келеке кылып, кыргыз улутунун өзөгү болгон рухий баалуулукту тейлеп тепсегенге жол бергенин айтып чыгышты. Мындан улам иштен кетүү талабын коюшту. Көрсө Үсөн уулу ар жума сайын КТРКнын эфиринен Манас эпосу боюнча кеткен берүүгө каршы болгон. Өткөн берүүсүндөгү Манас аттындагы аракчасын деген катуусундардан кийин Үсөн уулу редакциянын башчыларын чакырып алып, Манас деген ким, тааныйсызбы деп келеке кылып урушуп теле берүүгө тыюу салган. Манаска асылгандар соо болчу эмес эле, Жайнактын көзүн май басып бирди көргөн калган окшойт. Булак була. Кой таш окуясы боюнча күбө катары сурак берип келген экс-президент Алмазбек Атамбаевдин маалымат катчысы Кундуз Жолдубаева 9 октябрда Ички иштер министрлигинин тергөө башкармалыгына суракка чакыртылды. Анын күбө макамын шектүүгө өзгөртүү жагы каралууда. Бул туурасында Кундуз айым өзү: буга чейин макамымды күбөдөн шектүүгө өзгөртөбүз деген коркутуулар болуп келген. Бир адамдын жалган көрсөтмөсү менен мени шектүү деп камакка алып коюшу мүмкүн. Бирок буга такыр негиз жок деп билдирди. Натыйжада камалып калса кызын сагынарын айтып, Ички иштер министрлигинин тергөө башкармалыгына кызын бала бакчадан алдырып коштошуп жиберди. Булак була. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын криминалдык милиция кызматы Ички иштер министрлигинин атайын тизмесинде уюшкан кылмыштуу топтун активдүү мүчөсү катары каттоодо турган Казак аттуу кайманаты бар МУ аттуу жаранды кармады. Шаардык милициянын басма сөз кызматы тараткан маалыматта айтылгандай, ал 9 октябрь күнү Ош шаарынын Sky Bar түнкү эс алуу борборунда Ош шаарынын тургуну менен чырдаша кетип, мейиздүү нерсе менен желкеге жана оң каруусуна сайып качып кеткен. Кылмышка шектүү 10 октябрда кармалып, Ош шаардык ички иштер башкармалыгына алынып келинген. Жазык процессуалдык кодексине 48 саатка кармоо чечими чыгарылган. Бирок сурак учурунда өзүн начар сезгендигине байланыштуу адвокаты тарабынан тез жардам чакырылып, Ош шаарындагы ооруканалардын бирине жаткырылган. Шектүүнү милиция кызматкерлери кайтарууга алды. Мамлекет башчы Канада, Армения, Бахрейн, Иордания, Чехия жана Словакияга элчи дайындоо боюнча жарлыкка кол койду. Президент Сооронбай Жээнбеков 6 өлкөгө элчилерди дайындады. Бул тууралуу мамлекет башчынын маалымат кызматынан кабарлашты. Дайындоо боюнча жарлыкка кол коюлду. Ага ылайык төмөнкү өлкөлөргө элчилер дайындалды. АКШдагы элчи Болот Отунбаев Вашингтон шаарындагы резиденциясы менен ишти айкалыштыруу боюнча, Кыргызстандын Канададагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси болуп дайындалды. Жээнбеков менен Рахмон кыргыз-тажик чек арасындагы маселени талкуулады. Россиядагы элчи Аликбек Жекшенкулов Москва шаарындагы резиденциясы менен ишти айкалыштыруу боюнча Кыргызстандын Армениядагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси болуп дайындалды. Кувейттеги элчи Самаргүл Адамкулова Эл Кувейт шаарындагы резиденциясы менен ишти айкалыштыруу боюнча Кыргызстандын Бахрейн падышалыгындагы жана Иордания Хашимит падышалыгындагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси болуп дайындалды. Кыргызстандын Австрия, Венгрия жана Словениядагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси, Кыргызстандын ЭККУдагы Вена шаарындагы жана башка эл аралык уюмдарындагы туруктуу өкүлү Бакыт Жусупов Вена шаарындагы резиденциясы менен ишти айкалыштыруу боюнча Кыргызстандын Словакиядагы жана Чехиядагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси болуп дайындалды.
Кызыл Кыя шаарында 54 жаштагы адам банки затын сактап жүргөндүгү үчүн кармалды. Аны кармоо үчүн Баткен милициясынын жана УКМКнын облустук башкармалыгынын кызматкерлери тартылган. Андан сырткары ошол эле Кызыл Кыя шаарында 49 жаштагы дагы бир жаран гашиш менен кармалгандыгы маалымдалат. Тергөөдө маалым болгондой, ал номер 9-түзөтүү колониясында жазасын шарттуу түрдө өтөп жүргөн экен. Албетте банки заттар менен кармалган мындай адамдардын саны ондоп саналат. Анын үстүнө алар жайылтуу эмес, өзлөрүнүн керектүүсү үчүн колдонуп жүргөндөр экен. Бирок кызы 49 жашта кармалган жаран депутаттын бир тууганы экен. Азырынча кайсыл депутат жөнүндө сөз болгондугу тууралуу так маалымат жок. Бирок аны тактоонун үстүндөбүз. Дегенибиз, ал депутат дагы өзү гашиштен чегип алып сессияга келбей жүрөбү деген шек бар. Кийинки убакта парламенттин жыйыны кворумсуз эле 28-30 эл өкүлүнүн катышуусунда өтүп калгандыгы көнүмүш адат болуп баратат. Ошол эле учурда бири-биринин кнопкаларын басып коюп, кворумду дагы камсыз кылышууда.